Кандайсыңар? Мен жапон көзү Мисүзү. Бүгүн мен сиздерге жапон кыз Кыргызстанга жашап, кандай жумуш, эмне жумуш кылат деп айтып берейин. Мен Кыргызстанда 3 жыл жашайм. Андан Японияда бир магазин бар, ал жакта Оймо from Кыргызстан деген мен брендди ачтым. Ал жакта кол менен жасалган Кыргызстандын өрүттүк буюмдар мен чебер усталар менен жасап сатам. Ал жакта көп жапондор биздин буюмдар каалап, бул кайсы жерден жасайт? Кыргызстан деп айтсам, Кыргызстан деген кайсы жерде экен, ал өлкөбү деп көп сурашат да. Жапондор негизи Кыргызстан жөнүндө эчтеке эч ким билбешет. Ошондуктан мен ушундай буюмдар, Кыргызстанда жасалган буюмдар Жапондорго көрсөтүп.